Кыргызстандык аяктагы футбол. Бир жолу болсо тишин сындырып салышкан. Кийин жасасаңар 1000 сом берем. Карабалтага 50 миллиондон ашык бөлүнөт экен жылначы. Кээ бирде футбол ойнойюн деле келбей калат да. Быйыл канчанчы жыл вообще футбол ойнотконуңуз? Бирок менин футболго сүйүүм ое бербей атат да мен. Жол бутакка бар кет деп атат да. Гай токтосун алып сүйүнүп чыгам да. Иранга гол киргизип, бирөө туун ыргытат. Жылына 3 миллион доллар барат өткөн. Ассаламу алейкум, мен аты жөнүм Бексултан Усиналиев. Бул Спорт Хаб. Бул аянтчада биз спортчуларды эл журт менен байланыштырабыз. Бул жерде биз актуалдуу маселелер, биздин спорттун күнгөйүн, тескейин айтып бергенге аракет кылабыз. Анда эмесе кеттик. Азанбеке, сиздер менен 2 күн жүрдүк чогуу. Анан көп жерде эле суроо бердик да, сиз жактагы суроо бердик элдергечи. Кыргыз футболунан эң белгилүү футболчу ким дегенде көбүлө Азамат Байматов айтат да. Бирок жаш муундар эми ошо эме деп калышты, Бекназ деп калышты, Гүлжигит деп калышты, бирок ошо менин курагымдагылар баары Азамат деп. Сиз өзүңүз жана кайсыл убакытта мен жылдыз болдум деген мындай сезим келди эле? Бекназга канча бир 18-19 жашта. 19 келип калды. Мен деле ошондой жашта болчумун. Эми кичинекей кезинен баштап эле мындай өргүнүчтүү оюнчу болгум келген да, мындай инсан катарычы, мындай необычный болупчу, мындай ошондой болуп турам. Азыркы учурга деле ошонун баардыгы өтүп баратат, бирок улам жылдан жылга жанагындай тажрыйбалуу болуп, кээ бирде Токтолуу кичине. токтолуу болуп, анан бирок дагы эле ошол 19 жаштагы жанагы сүйүүм, страстым бар да дагы элечи футболго. Азанбеке, биринчи кыял кандай эле ошол футболдогу кыялыңыз? Кандай болуп, анан кийин ошол эми түшүнүктүү түрдө мындай Кыргызстан улуттук курма командасынын капитаны болуп, курма команда үчүн ойноо деген болду. Анан ошол учур келгенде кандай сизде ошо сезимиңиз болду? Азыркы жаштар мисалы муун өзгөрүп атпайбы? Мына Бекназ Галатасарайда ойноп, Гүлжигит ошол Кайратта ойноп, буга чейин азыр Белоруссияда жакшы тыйын таап атышпайбы аларчы? Алардын азыр деле мына курама командада ойноп деле жакшы бонус алып атышат. Анан жакшы мына күйөрмандар толуп, мына Спартакта полностью толуп, мындай башкача мындай заманбап футболисттердин жашоосу менен жашап жүрүшөт да. Биздин маалда андай эмес эле да. Негизи эң негизиси мындай Ойнош керек. Ойнош керек, эртең Абдышыктан утуш керек, бүрсү күнү Непалды утуш керек деген ал мезгилде биз деле азыркындай мындай күчтүү командалар менен жакын арада эле ойноп баштадык да. Австралия, Иордания, мына Азия чемпионатынан ал мезгилде биз вообще эч жака чыкпайт элек да. Эң 3-чү зонада жүрөт элек, жанагы развивающий страны деп коет. Ошол Непал, Бангладеш, Шри-Ланка ошолорду ойноп жүрчүк да. Бизде развитие деле жок эле да. Мындай азыркындай мына азыр мына Илбирс менен ошол жерде ойнодук, 19 жаштагы балдар кара мына кандай мүмкүнчүлүктө ойноп атышат, прожектор, кечинде да, бизде андай жок эле, ал только телевизордон көрөт элек да. Бирок ошого карабастан, сиз айткан сөзүңүзгө кошулуп, ошол сүйүүм, ошол страсть ичинде калганга байланыштуу азыркы учурда футбол менен жашап жүрөм да. Көп футболчулар болгон да менин поколениямдачы, аябай көп болгон, бирок ошон үчүн тыйын жагынан проблема болуп, футболубуз өнүкпөйт, Кыргызстандык аяктагы футбол алмалы революция болуп, кандай эле кыйынчылыктарды көргөнбүз негизи. Ошон үчүн арабызда ошол 2-3 эле балдар калды мындай айтканда. Сизди кыялыңызга эмне алып барарын билесизби? Талант, акча же башка нерсе? Жок. Өжөрлүк, талпынуу, туруктуулук жана сиздин каалооңуз. Мыкты болуу үчүн сиз жакшы көргөн нерсени кылышыңыз керек. Ошондо сиз дайыма муну жасоо үчүн мүмкүнчүлүктөрдү издейсиз. Чоңойгондо кыялыңдан баш тартпа.
кайсы жерде болсоңуз да кыялыңызды сактап жанага умтулуңуз. Кантсе да бала кезиңизде болгон талпынуу жана туруктуулук сизди кесипкөй футболчу болуу кыялыңызга же каалаган нерсеңизге жетелей алат. Эсиңизде болсун, бардыгы кичинекей кадамдан башталат. Биринчи соккудан, биринчи машыгуудан. Өзүңүзгө ишениңиз, кыялыңызга жетиңиз. Мындай кофемандасы болот силерде ушундай. Созборная, не созборная, любой жака барганда кофе машина с собой. Эми бул деген мен качан 2014 жылдары башталган, 10 жыл болуп калыптыр. Ошондо как раз мына Александр Кристинин келип биз аябай көп сборлорго чыгып, Таиландка чыгабыз. Бул жак анан Александр Кристинин дисциплинасы аябай күчтүү болчу да. Бир күндө 2 маал, 3 маал тренировка кылат элек да. Анан энергия жетпегенден анан уйкун келет. Бирок ошол убакытты күтүп, балдар менен келип, анан жанагы Берхард, анан мындай биз үчүн булар аябай үлгү болгон да. Берхард келип, Майер келип, Люс келип, алар Европадан келишкен да. Анан бизге аябай үлгү болуп, витаминизация жагынан, бүт жагынан, восстановление жагынан, мышление жагынан, отношениядан. Ошонун бирөөсү мен үчүн кофе болгон. Алмалында уже Starbucks көп нерселер ачылган да, азыркы учурда делечи. Бизде андай нерселер жок болчу. Адриана деле ошол жылдары эми башталып баштаган. Ага чейин көбү деле мындай үйдүн 3 в 1 пакетиктерди ичет элек кой туурабы. Анан ошентип менталитетибиз алмашып, жаңы футболчулар келип, анан сборлор башталып, жакшы мындай машыктырууга жасаганга байланыштуу биз уже тыйым болуп, жакшы контракттарды түзүп, постоянно ошол эми кофе ичип баштаганыбыздан бул менин себебим болгон да. Анткени ысыгын ичем, күнүнө бир 2 жолу ичем. Бул эртең менен и тренировканын алдынан. Сиз эми учурдан пайдаланып сизге жасап берип көрөйүн, э? Макул. Негизи кофе машинканы жакында эле бир жылдай болду да алганымачы. Чет мамлекетте жашап жүргөндө ал жерде экстра ход деген бар да. Сразу эле экстра ход дейсиң, это значит двойной ысык депчи, экстра. Так, монда мод этебиз. Шунда получается эме? Сүт жок элеби? Сүт бар. Анан реально эле кофе машинканы алып жүрөсүңөр бар дайым жанында. Ооба, дайым алам. Апам деле таң калган, ошол эле мына жакында Анталияда сбор өткөндө. Ал жерде көп да, всё включено, там тамак, кофе. Бирок билем да анча эмес да. Мындай да өзүңө жасаган башка да бул. Необычный го вкус башкачараак экен. Мен футболду бир 2004-жылы орунда кичинекей болчумун да, 8 жашта эле болчумун. Биринчи эле укканда Азамат Байматовду мындай таандым да. Кыргыз футболун мен Азамат Байматов аркылуу таандым десем болот да. Менин оюмча биздин көрманын көп эле ошонтип эле билсе керек биздин футболдучу. Байматов ошондо 2008-2010дон бери азыр 2024-жыл. Быйыл канчанчы жыл вообще футбол ойногонуңуз? 19-жылдан башталат. Бүгүн получается силер ошо 19 баштайм. Жаштар бар да командадачы. Ар жылы жаштар келет, 19 жаштагылар бар, дубль бар, ошолорго айтам да. Жаман юмор сыяктуу айтам, бирок намысынан эле тийип коем да. Сен 19 жашында мына основной командага даже кошула албай атасың депчи. Мен 18 жашында уже Кыргызстандын чемпиону болгон депчи. Причем бүт оюндарды ойногом, открытие года болгом депчи чанда. Анда элестет, анда мен Руслан Сыдыков, Самсалиев, Кудренко үчөө, мен 4-үнчүсү элем. Баардык опытный, мен бир молодой смесь болгон да. Гол деген журнал болчу. окуучусу мен деле окуучу. Эште сатчу. Эште бир эле жанагындай кичинекей столдо коюп коюп сата берчү да. Ошол жерде мен көрүп калган бир кезиттен курама командабыз Бахрейн менен ойногон. Отборочный Азия экен, Мира экен эсимде жок. Ошондо билем да, Сыдыковду көргөм. Ошондо максат койгом. Мен Кыргыз улуттук курама команданын оюнчусу эмес, капитаны болом деп максат койгом 15 жашымда. Ошол максат менен мен жашап келген. Ошондо биринчи жолу мен улуттук курама команданын капитаны болгондо мен 21 жашымда капитан болгом. Улуттук курама командасына. Азыркы жаштарга мен аябай кубанып атам чын жүрөгүмдөн. Анткени буларда азыр аябай жакшы мүмкүнчүлүгү бар да.
мына канча сборлор өтүп атышат, Европадан адистер келип атат турабы. Менин алдымда андай болбочу. Бир жылда бир эле оюн болчу. 2012 жылы мен Кыргызстан чемпионатында бүт нерсени уткам. Командабыз менен, Дордой менен. Мен 27 гол киргизгем. Мен анда жарым коргоочу болуп ойногом. Абсолютный рекордсмен болуп кеткем команданын ичинде. Курама командада бир эле оюн болгон. 2000 Алматада 5-2 утулганбыз. Бирок ал жерде деле гол киргизгем да, Казакстандачы. Ошондо меня признали лучшим футболистом страны. Ошол 2012, 2010, 2002 жыл болгом. Такие голы были, мен өзүм деле мындай аябай сыймыктанам да. Сол буту менен стили Зидана слету киргизгем Абдышат ага. Эң эсте калган гол кайсы болду силерде? Ошол апама жаккан гол ошол болчу 2012 жылдан. Анан Спартакта Исламкуловка 35 метрден как раз гол киргизгем штрафнойдон. 2012 ошо. 2012 жылы. Анан Кувейтке 40 метрден киргизгем штрафнойдон. Олимпийский сборный болгочу. Анан көп эле голдор болчу негизи. Просто суть в том, что мен ошондой идеальный формада болчумун, бирок курама команда эч жерде ойнобойт элек да. Улуттук курама командада көп жыл ойнодуңуз. Анан кийин ошол 2014, 15, 16, 17 ошол жылдары мындай сиздин эң мындай туу чокку жыл болду да, мындай жылдыз болуп турган, капитан команды, эң чоң биздин үмүтүбүз катары болдуңуз. Анан кийин убакыт өткөн сайын жаш балдар келип баштады. Жаңымун, жана Айза Рахматов, Тамирлан Козубаев. Бирок ошентсе дагы сиз өзүңүздүн планкаңызды кармап жүрдүңүз да. Бул учурда мындай сезим пайда болду же пайда боло элекпи? Жаш балдар өсүп келиптир. Балким ошо орунду бошотуш керек деген убакыт келди деген бир момент болду сизде же ал убакытка келе элекпизби? Менде мисалы менде андай болгон жок. Мен азыркыга чейин деле айтып келем. Байматов сборныйдан играбы деп. Көп тренерлер айтчу, мына Азамат не по возрасту лидер депчи. Анткени 21 эле жаштай болчумун да. Бирок мен эч коркпойт элем конкуренциядан. Мен тренировкада мындай даярданат элем, азыркындай даярданам да. Даярданып, мисалы катты ойноп койсом, кечим сурап коет элем. Ою талаасында деле эч кимди аябай, өзүмдү аябай. Мындай көп сапаттарым болчу, ошолорду мен развивать эткем да. Азыркы жаштарда, мисалы ошол эле мына Браузманды алсак да, он кичине мындай созулат да, кичине мындай орурак көрүнөт да, бирок жаш. Ошол сапатын жоготуш керек, развивать этиш керек да. Коргоочулуу деген ал окуш керек, китепте окуш керек да. Вот кичиндики мисалы подсознательно бүт умный защитник да. Центральный защитник болуп ойнош бул өзүнчө искусство да. Анткени сен управляешь командой да. Сен акыркысың, сен коргойсуң, сен баштайсың, сен цемент кыласың, бириктиресиң. Ошондой моменттер көп болгон да. Мисалы, билбейм, азыркы поколенияга мындай канчалык машыктыруучулар ошону түшүндүрөт. Именно центральный защиттергенчи, именно кандай движениялар кээ мындай своевременный болуш керек да. Окуш керек да мындай. Ошон үчүн буну деген тренер центральный защиттерди өзү улам теория менен үйрөтүш керек. Теория менен постоянно, мисалы ошол эле Браузманда Кристинин тренери болду, азыркы Исламов болду, ага чейин азыр Стефан болду. Тренерлер көп, бирок ар кимдин требованиясы ар кандай да. Бир момент болгон, биринчи таймда баш менен киргизип коеюн дегенде. Биз ал мени урушуп, анан мен өзүмөн үйрөткөн кандай ойношчу, позицияны кантип тандашты. Анан айтышып, бирок теорияда отурдук, сүйлөштүк, ал айтты. Ооба, мен туура эмес айтып коюпмун, тегот келиш керек эле сага депчи, позиционный оюн болуш керек да. Центральный позицияны туура тандаш керек. Эгерде биз айтсак, бизде чабуул ичте аксап атат, коргонуу жакта бизде жакшы болуп атат. Сиз убакта Байматов, Кичин, Тайго убакта мындай коргонуу жакшы болгон да, чынын айтканда. Анан кийин азыркы бул элдин ою, менин оюм эмес. Бирок акыркы Азия кубогунда чабуулубуз жакшы болду, чынында. Бирок коргонуу жактан балдар эмне себептен ошол Азия кубогунда балдар Себебин мен билем. Мисалы 2019-жылы Азияны алсак, 2023-күнү алсак, салымыштар Валера жок болуп калды. Жок болуп калды. Бизде ошол оборонада именно лидердин сапатын защитник башташ керек да атаканы, туурабы? Бизде ошону баштай турган киши жок болуп. Тамирлан болгон жок, Тамирлан ал болсо мындай оюнчу да. Тамирлан өзгөчө лидер, өзгөчө жакшы сапаттары бар, мындай жесткий защитник, жакшы защитник, плюстары көп. Бирок анын жанына постоянно бирөө керек да. Ошол мен мезгилинде чогуу ойноп, биз тоже көп жакшы ийгиликтерге жеттик. Команда играет. Вам игрок не нужен, пацаны?
капитан какой-нибудь. Я думаю, вы его знаете, да? Жашы қаншада? 12. 4 команда. На вылет пе? А третья, четвертая не қылып тұрады? Ушундай. Кел сен маға. Атың кім? Темирлан. Сен кімгісің позиция? Тағай кел. Третий. Айдар. Кел, бас. Биринчи экозун өле. На вылет, Давай. Менин командам бул жака өткүлө. Бар да 5 мүнөт. 1, 2, Саат бар экен. Баштадык, 10 баштайбыз. 5, 4, 3, 2, 1. Начали! Фейрплей! Пас играй, пас играй, да. Спокойно. Пас. Молодец, все. Вон туда, очыл. Алдыға издер. Так, осталось 2 минуты. Первый турнир, жанагы Динамо деген спорт школда болгон. Ошто 3 раза в неделю мы занимались. Мой талант вообще раскрылся, знаешь, 15 лет. 15 жашында, да? Ага чейин я такой среднестатистический игрок был. Там тогда был тренер Владимир Анатольевич и Алимыч деген тренер болчу. И Владимир Анатольевич во мне что-то увидел. Это Власичев Владимир Анатольевич, это Власичев отец. Анатолий Власичевна атасы. Он меня увидел, мол, балада вернется чыгат деп, короче. Он начал со мной работать, индивидуально работать. Все, время! Финал, после финала поговорим. 21 начинаем. 5, 4, 3, 2, 1. Кач. И играй. Дай, пас дай. Мешок. А что у вас одного не хватает? А что зеленых 4? И забивай. Молодец. Пас. Все, наш. Один влево, один вправо, один в середину. Спокойно. Еще с тобой. Дай. Отдавай, да. Шире, вот туда стань. Вот, молодец. Еще, шашпа. Вратарь есть. Отдай, пас. Да, присягуй, да. Давай, вставай. Сейчас вот так сделаем. Подожди. Сейчас. Сага пас вперед, ты пропустишь. 5 метров. 5 метров. Не получилось, ничего страшного. Дай, вот. Один там остался, один, гал прыгнет. Сразу берем. Пошли, вот. Дай, в одно. Дай. Ой, мешок. Догоню. Вратарь выручил, да? Время! Пенальти, время уже. Достор, балдардын мээсиндеги нейрон байланыштарынын 75% кыймыл учурунда өнүгө турганын билесизби? Ал эми нейрондук байланыштар баланын ар кандай интеллектуалдык, психикалык жана физикалык өнүгүүсү үчүн жооптуу. Демек, кыймыл аракет ар бир баланын өнүгүүсүнүн негизи болуп саналат. Уникум спорт бул балдар үчүн заманбап спорттук ден соолукту чыңдоо комплекси. Эң негизгиси ар бир бала өзүнө жаккан нерсени таба турган спорттук секциялардын супермаркети. Уникум спорт төмөнкү багыттарга ээ. Гимнастиканын бардык түрлөрү: спорттук, ритмикалык, аэробика, өнүктүрүүчү гимнастика, акробатика, ЛФК, ошондой эле таэквондо, дзюдо жана бокс. Уникум спорттун уникалдуулугу спорт баланын дараметин ачуу куралы катары колдонулат. Бул жерде балдар ата-эненин көз алдында өзгөрөт. Алар тартиптүү, өзүнө ишеничтүү, командада иштөө жана лидер болууга үйрөнүшөт. Уникумдардын ата-энелери баланын физикалык даярдыгына эмес, окууда, теңтуштар жана чоңдор менен баарлашууда да чоң өзгөрүүнү белгилешет. Төмөнкү шилтеме боюнча акысыз машыгууга катталыңыз. Негизи футболчулардын карьерасы кыска эле да, чын айтканда. Сиздики 19-сезонго өтүптүр, негизи исключением да, сиздер ошо өзүңүз дисциплинаны карап, ден соолукту карап отуп эле ушундай убакытка келдиңиз да. И то сизде да потенциал бар деп ойлойм да. Бирок чын айтканда биздин футболчуларга караганда канча деген футболчулар бар, ортодон 25-30га чыкпай карьерасы токтоп калат да. Менин эсимде Элханга окшогон, Элхан Темирбаев, Малинин, окшогон футболчулар өтө көп да. Карьерасы бүтүп калат. Андан кийин эмне кылышты билишпейт да көбүчү. Эмне кылам? Карьерам бүтүп, дальше эмне кылам билбейт. Ошондуктан мен ойлойм да, футболчулар мындай оюнчу учурунда дагы өзүнүн ошо личный брендти ойлоп,
футболдо бүткөндөн кийин кандай жашоо күйүнө күтөт деп ойлонуш керек да. Сизде ошондой ой барбы? Анан кийин ошондой балдарга сиз кандай сунуш бересиз негизи? Биринчи балдардын ошо подсознаниясынан башталат го. Мына кечээки азыркы жакшы мына Арсен Венгердин программасы Кыргыз футбол союзунда болуп атат. Мен иним ойноп атат, ошо 13 жаштагы Сербияга кетишкен. Алардын биринчи основной программанын максаты сүйдүрүү максат. Ошол сен айткан футболисттерде ошол сезимдер жетишпей калды да. Себеби бар, эмне үчүн футбол таштады? Каражат жетпегенинен, жаракат алганынан, там окуу окуш керек, там причиналары көп. Мен деле 2-3 жыл мурун эле бүтүрүп уже тренер болуп же функционер болуп же Медер Абдукалычка азыр жардам берип, там федерация ошентип болсом бирок менин футболго сүйүүм кое бербей атат да менчи. Мен бүгүнкү оюнду 19 жыл мурундай күтүп жатам. Анткени это страсть, это passion. Это потому что көбү таштагандан кийинчи кайта албайсың. Но Берхард ошондой болбодубу? Берхард болсо Азиядан кийин келип, кайрадан ойнойм деп келип албадыбы? Бардыбызга мындай. Кой оюнчу катары мага деле чалып алгага келем дейт. Тренер сыяктуу жок ойнойм деп атпайбы? Акыркы Азиядан кийин ушинтип. Ойнойм деп атпайбы? Көрө сен уже бүтүрүп салдың го официальный түрдө уже сен жок мен курама командада бүтүрдүм да ойнойм келет деп тур анан кайрадан эле тренер болуп кетти го. Эми ошодон коркобуз да эмеспи? Мен лично ошодон корком. Эртең мына бүгүн жанагы ошол жакшы мүмкүнчүлүк пайда болсо, мен таштап койсом, блин, силер түшүнбөйсүңөр, билбейм, түшүнөсүңөр, түшүнбөйсүңөр, мен мындай чет мамлекетте, мына акыркы Индонезияда барам го. Мен үчүн бул честь да, мындай сыймык да. Ошон үчүн сүйүүнү ошол Арсен Венгердин программасы менен 13 жашка чейин балдарды сүйүүгө тартыш керек да. Ошол эле футболисттерде анчалык сүйүү болгон эмес да. Азулбеке, у меня вот вопрос. Кофе будешь? Не буду. Я говорил, второй кофе за день, вот перед игрой. Она крепче или как? Да, такой взбодрит. Биринчи жолу Спартакта качан ойнодуңар эле? Кайсы жыл примерно? Ким менен? Так, Спартакта биринчи жолу Алай командасы менен келгем. Как раз могу воротага Дордойго гол киргизгем. Касымов, Марлен Касымов знаешь. 17 номер. У них хорошая команда была. Мы 1-0 вели. 1-1 болуп, анан ошибка вратаря болуп 2-1 утулганбыз. Анан это был 2000, первый раз 2006. Азыркы жаштарга аябай жакшы мүмкүнчүлүк да, мына центральный стадиондо вот буквально качан 3-4 мурун национальный сборныйда полный стадион болду. Ошонун себеби бул бизге аябай жакшы да, ушундай стадиондо көп болуш керек да негизи. Пошли в середине скидка, на третьего, скидка, на третьего Мирлик, там стеночка, да, Мика. Жаган жап баштады, оюн баштады азыр. 2015-жыл Австралия менен беттеш, эми Кыргыз тарыхында, Кыргыз футбол тарыхында эң эле мындай эске каларчу беттеш болду. Ошол беттеште сиз гол киргиздиңиз. Эми билебиз, Алмаз Мырзалиевде болду, сиз гол киргиздиңиз. Ошол беттеште жанакы 18 миң, 20 миң адам болду. Мындай кандай эмоция болду? Ошол дагы эле эсте бар балким. Биринчи жолу ошол атактуу команда келди, Алмалы, алар Азиянын чемпиону болчу. Анан Мэтт Райан ошо вратарь, Тим Кейхил, Единак, алар Европада ойногон оюнчулар эле. Анан аябай катуу даярданганбыз негизи. Анан гол киргизген бул себеби анан 2-1 болуп, полный стадион болуп, могу дарактарга чыгып кетишкен го. Дарактар чыгып, бизге ошол оюн керек болчу да. Анткени бизге популяризация аябай болду да, баарды сүйлөп баштады. Ошонун себебинен анан Япония келди, анан дагы башка командалар келип аткан эми. Эми Кудай буйрса азыр топ 18-та кирип алсак, Кудай буйрса Малайзия менен Оманды утуп, андан кийин ошол бизге жакшы тоже кийинки тепкич болот да. Бизге ошол Катар, Япония, Кытай, Сауд Арабия, ошондой Азиянын топ командалары келет да, топ 18-тачы. Ошол бизге аябай керектүү нерсе азыр. Анын баардыгы көрмандар, жетекчилер бүтү түшүнүп атат, футболчулар түшүнүп атат. Биз ошол топ 18-та кирип алсак, Азиянын 18 мыкты командасына кирип алсак, бул жерде чемпионатка жолдомо бул бир этап. Экинчи жагы бул популяризация болуп атпайбы? Биз Австралия келгенден кийин кандай бум болду, туурабы? Мен болсо бул аквабайкым, бул Италиядан заказ бергем. Бул 3,5 миң евро алгам.
Кыргызстанда мындай байк жок эч жерде. Бунун себеби мен 2018-жылы операция болуп жаракат болгондон кийин көп айтчу. Ошол деңгээлге чыгыш кыйын депчи. Ошондой катуу операция болгондон кийин мен ошол 2017-16 ошол Азияга даярданып атканда Норматек алгам. Аквабайкты бул 2018 заказ бердим. Комплекс деген бар, ультразвуктар бар. Мен сбор барганда көбү таң калат. Мен 3-4 сумка менен барам да. Жардам беришет эми мына кофемашинка, стабильно. Норматек, комплекс бар, ошолордун баардыгы мне примерно ошол бир $20 000 кеткен да. Эң негизи бизге ден соолук, футболчуларга жаракаттан алыш болуш, алыс болуш. Мышцы, связки, там көп моменттер бар. Ар бир оюнга чыкканда биз мисалы жаракатка то, что биз жаракат алып калышы мүмкүн, бир 15-20% болушу мүмкүн. Если сен 30 жаштан көбүрөөк болсоң, 30 проценттакта, вот жанагы Ники Лауда айткандай Формула 1-де дайыма процент менен кылат эле да. Риск 20%ден көп болсо чыкпай коет эле. То есть мен үй бүлөм жакшы көрөм, мен рисковать этпейм деп. Ошол биринчи жолу Бишкекке келгенде 18 жашымда ал жерде келип туруп, балдарды көрүп, ошол мындай сары бутсалар кийет, тетин кийет, муну кийет, мындай мен блин, а это все моё да. Меники да мен мындай яркий жашоону жакшы көрчүм да. Бирок мүмкүнчүлүк жок болчу. Мошто жүргөн себебич, жок иштешим керек деп, аны жакшы иштеп, основной состав кирип, биринчи 8 000 алат элем, анан 16 000 алат элем. Анан ошентип Турцияга барып, Турциядан бутсаларды алып, ошентип Европага барып, ал жерде уже европейцтердин жашоосун көрүп, ошентип кирип кеттим да жашоомчу, ошо футбол жашоосуна кирип, алар анан Европада жүргөндө кандай сонун машиналар уже X6-терде келет эле. Алмалы 2009-жылы. Мындай эмне булардан калбайм деп барып туруп, бир айлыгымды алып туруп, мен Mazda 626 алып алгам. 1000 еврогачы. Психология ошо иштеш керек да. Сени көрүп, мына аганы көрүп, биз айтат го мындай, аганы көрүп иниси өсөт дегендей. Мен Европага жеттимби, алардын образ жизнин көрүп, отношенияларын, футбол көрүп, кандай стадиондордо ойнодук, кандай частный чартерный рейстермен барат элек. Лига чемпионовго Швейцария менен ойногондо ошол мен 7-звездочный отель бар экен Швейцарияда. Ошодо жашаганбыз. 3 ванналары болуп, халаттары кийип, өзүнчө эле жана кинолордой бар го, ошондой болуп эле. Это на всю жизнь, да? Понимаешь, это Европа экенин биринчи жолу түшүнөсүң да. Хотя бы мен ошол Бахрейндин чемпионаты кандай болсо экен дейм да, чемпионатыбызчы. Бахрейн кичинекей эле мамлекет, кичинекей эле остров, Чуйская областьта, бирок 4 международный стадиону бар. 4. Мисалы, менин оюмча, ошол ойногон мамлекеттерди алсам, Латвия менен Бахрейн бизден бир тепкеч өдөөрөөк да. Биз ошого должны стремиться, да. Давай воду! О, родной, го! Давай, побыстрее. Ногу лицом, скоро, теперь, хоп! И выбежать. Еще 8 минут. Байматов, по сути, биринчи тайм, анан экинчи тайм башында бир да ката кетире элек. Кылдаттык менен толкундануу жок. Көрүнүп турат да, бул 19-сезон деп жана айтып кетпеди. Элестер 19. Биринчи тайм 0-0 болду. Негизи бетеш кызыктуу болот. Бир жаш балдар болуптан мындай тирешип атат да. Мына карасаңар алган составында бүт жана карттар да, уже бышып калган, көбү улуттук курама командага 10дон көбүрөөк бетеш өткөзгөн. Могу жерде карасаңыздар, Байматов, Мурзаев, Бактияр Дүйшөбеков, Азиз Сыдыков, Турсунали Рустамов, бешөө ошо улуттук курама команданын убагында мындай негизги оюнчулар болчу да. Ой. Азыр не деген байланыш карасаңар эле, ортодон Байматов, Турсунали Рустамовго, Дүйшөбеков, Байматов, Мурзаев. 2019-жылдан флешбек кетти сразучу. Азия кубогу. Точно ушул оюнчулар болчу, точно ушулар. Анда ещё Турсунали Рустамов гол киргизген, баары эсиңерде? Ооба. Негизи быйылкы алга ошол эле Кристининдин курамын ремейк болот да. Типа сборная Кыргызстана 2019 2-0 деген сборная. Бирок аба ырайы, конечно. Ушул беттешке чейин
бир 2-3 күн мындай жай болду да. 25-20 чейин чыкты примерно. Бүгүн карабайсыздарбы? Жаз, кыш го кадимкидей элечи. Жок, нормально, зато атмосфера. Ну что, эми получается бир кызыктуу оюн болчудай. Жаш оюнчулар, тажрыйбалуу оюнчулар. Мурзаев дагы эле оюн талаасында, Байматов оюн талаасында. Эми кызыктуу бир ошол беттештин аягын күтөбүз кантса дагы. Эгерде жаш оюнчулар мындай токтоп калышы мүмкүн да, ушундай учурдачы. Тажрыйбасы бар, улумундагы футболчулар ошол тескерисинче мындай оталат. Көрөлүчү эмне болот экен. Могу эртең менен ойгонгондочу оюн күнү. Бүгүн сезон башталып атпайбы? Мындай кандай ой менен ойгодуңар? Бүгүн Илбирс. Эми эң оор каршылаш эмес кантсе дагы жаш балдар основном, бирок ошончо дагы ойгонгондо мындай ой ошол көп ошентип ойлошот да. Мен мындай бүт топтолгон жоопкерчилиги менен ойнойм да. Мен капитан аркылуу, лидер аркылуу команданын балдарга жеткизишим керек. Анткени Илбирстин балдарынын ордуна мен дайыма ошондой принципим бар. Биринчи мындай башкалардын оюн айтыш үчүн ошолордун ордуна өзүң коюп көрүшүң керек да. Мен азыр өзүмдү ошол балдардын бирөөсүнүн ордуна өзүм коем да. Алар 19 жаштарда турабы? Мен 18 жашымда Кыргызстан чемпиону болгом уже. Дордой командасындачы. Албетте сен өзүң коюп көрсөң, азыр 19 жашта бул курама командабыздын курама командада 19 жашта турабы? Сен бүгүн против Байматова, Мурзаева, Дүйшөбеков, Турсали, бүт футболду көтөргөн инсандарды ойнойсуң. Буларда двойной мотивация да. Ошону мен өзүмдүн балдарыма жеткизиш керек. Анткенде бул профессионалдык спорт, бул деген чемпионат, бул биз каражат жана биз контракттарыбыз бар, бонустарыбыз бар. Бул жерде упайлар топтойсуң. Бул жерде атамдаш жакшы. Бул себеби аябай сонун нерсе да. Могу Кыргыз футбол союзу ошол Илбирсти улам уже 3-4 жыл жогорку лига койгону бул аябай туура нерсе да. Алар өсүп атышат да. Анткени мурда бизде андай мүмкүнчүлүк жок болчу да. Биз 18 мен 15 жашымда келгем профессионалдык карьерама. Мен 15 жашымда чоңдор менен аралашып кеткем. Потому что бизде жок эле да ушундай азыркындай командаларчы, чогуу бир возрастнойчу. Бизде аябай көп урат эле, сындырат эле, травма көп, жаман аябай көп мындай кээ бирде футбол ойнойюң деле келбей калат да. Откровенно кол менен урушат эле, тебет эле, мындай жаш депчи. Анан мен даже бир жолу болсо тишим сындырып салышкан бул оюндарда. Аябай көп бул жерде кандай айтсам, кээ биркиси чыдайт, кээ биркиси чыдабайт да. Бирок мен чыдаганым бул аябай кубанычтуу мен үчүн. Бирок бул туура эмес да. Чоң аксакалдар, чоң мындай опытный, мындай тажрыйбасы бар оюнчулар биз оюн менен көрсөтүш керек, интеллект менен көрсөтүш керек да. Күч менен алып коебуз, коркутуп алып коебуз эмес. Биз үлгү болушубуз керек деп ойлойм да. Ошон үчүн через качественный футбол, ошол бүгүн ошол Өмүрзак стадионунда ойнойбуз. Жакшы атмосфера болот, кеч ойнойбуз. То есть жакшы оюн болот бүгүн. Бирок ким утат экенин билбейм, чынын айтканда. Мурда жылы биз 2 жолу утканбыз, 1 жолу утулуп калганбыз. Ошол оюнда мен кызыл карточка алып калгам. Эмоцияга алынып, бирок ошон үчүн бул жерде эми Мирлан Байшбекович балдар менен жакшы иштеген себеби мына азыр жакшы жыйынтыктар көрсөтүп атышат да. Сиз сборныйга канча жашыңызда кантип өтүп кеткенсиз? Силер азыр канча жаштасыңар? 12 десиңер, Бизде 12-13 жаштачы мындай мүмкүнчүлүктөр болгон эмес да. Азыр силер кара, кышында, жайында манежде ойноп атасыңар, мына формаңар бар. Потенциал бар экен, бар. Мына вратарь жакшы экен, есть способности есть. Курама командага түшүш үчүн биринчи жаш курама командалар бар. 16 жашта. Силер жакшы ойносоңор, өзлөрү эле чакырышат. Азыр мына менин өзүмдүн иним 13 жашта. Илбирстин жаш курама командасында ойнойт. 13 жашта, силерден 1 жашлуу болуп экен. Силерде араңарда жакшы потенциалдуу турнирлерди катышасыңар да. Ошол жерде баат селекция группалар, машыктыруучулар тандап алышат. Араңарда жакшы мындай курама командага керектүү оюнчулар болсо, өзлөрү эле алышат. Ошон үчүн мен сен сурооңо жооп бергендей, 15 жашымда башталган курама команда ошентип 16 жашында жаш курама команда түшкөм, 17 ойногом, 18 ойногом, 19 жашымда уже улуттук курама командасында ойногом.
сиз ошол муундар ойноп калдыңыз да, мурунку муун ойноп калдыңыз, жана Сыдыков убагынын маалы менен, анан кийин азыркы учурда Бекназдар менен дагы жаш балдар менен негизги айырма эмне экен ошо мурунку муун менен азыркы муун? Менин оюмча азыркы муунга ошол мына биз айтып атпаймынбы жанагы сөздөргө бизде мындай мүмкүнчүлүк жок эле депчи. Азыркындай искусственный полелер жок эле, мына топтогулукта балдарга айткандайчы, мындай манеждер кышында жок эле, биз ылайда ойнойт элек, кышта салафандарды кийип ойнойт элек, үшүйт элек, ооруйт элек. Мен хронический бронхит болуп канча кыйынчылыктарды көргөнбүз. Биз жанагындай голодный болчук да футболгочу. Это жана келин баладай да, мындай өзү күйөөсү менен кыйынчылыктарды көрүп жакшы нерсеге, ийгиликтерге жетсең, эми башкача сезим болот да, экөөндөчү үй бүлөбүз күчтүү болду депчи, фундаменти жакшы депчи. Азыр эми азыркы келиндер деле жаңы даярдуу нерсеге келгендей да, футболчулар деле даярдуу нерсеге келгендей да. Бирок негизи өзү ошондой болуш керек негизи. Үй бүлө жашоосунда деле, футбол спорт тармагында деле, мисалы Европада баардыгы ошондой да. Мурдакындай биз азыркы жаштар голодный эмес да, мындай прям мындай акыркы мындай шанс дегендей да. Ошол менин оюмча ошол айырмачылык. Аябай мен кубанычтамын. Мына бүгүн биз Илбирс менен ойногондо, өзү негизи мурдагы жылына алсак, салыштырма кылсак, Илбирс мурдагы жылы МФЦда ойнойт эле. Искусственный покрытияда и трибуналары деле жок, раздевалкалар жок. Анан алга командабыз биз физкультурныйда ойнойт элек. Анан раздевалкаларыбыз жок. Ошон үчүн быйыл бардыгына жок дешти. Азыркы учурда мына АФКнын требованияна Спартак соответствует, анан Кант ошол центральный соответствует, Ошто соответствует, Сүйүнбаев, анан ошол Кочкор Атай, Жалал-Абад. Ошол азыр 5 эле стадион соответствует. Дордой соответствует? Жок, Дордойго соответствует, допустили. Но Дордойдо деле трибуна 4 жактан эмес да, 2 жактан эмес да. Ошон үчүн жана айткандай, Бахрейндин футболуна кайтып келсек, чемпионатына, ал жерде 4 эле стадион, бирок международный стандарт, АФКныкынын стандарты. Ошо Мухарак, Аль-Халифа, National и Аль-Ахлинки, төртөөнүкү. И бүт чемпионат ошол жерде өтөт. Батпайт эл, туурабы? Батпайт. Ошон үчүн айтып атпаймынбы, Ошко кылса, Спартак кылса батат, маркетинг кылса батат, безопасность кылса батат, парковкалар бар батат. Спартак менен Оштун стадионун азыр Жалал-Абадтыкын толтуруп, маркетинг кылып, бул деген кара 27 ойын чемпионатта, 27 ойын. Мындай 10 айга бөлүп койсоң, айына бир 3-4 эле ойын болот. Ошондой эле. Туурабы? Домашний оюндардан 2-3 эле ойын. Ошол бир айда 2 ойын болсо, ошого даярдансак болобу? Болот да. Артисттерибиз бар. Народный артисттерибиз бар. Ошол келе жатат го дейм, Могу Абдыш ата кичине аракет кылды. Жок, айтып атпаймынбы, Акырынан Абдыш ата аракет кылып атат, бирок Абдыш атанын инфраструктурасы не соответствует болуп атпайбы? Кантип ойноп атышпайбы? А стадионду бербейт, только международный оюнга берет. Мына мен деле аябай ишенип жатам. Медер Абдыкалович менен бул маселени көп сүйлөшкөнбүз. Анткени улуттук курал команда официальный түрдө Ошто бир дагы оюнда ойногон эмес. Товарищеский болгон бир жолу. Жок, товарищеский деле болгон эмес. Келбей коюшкан. Из-за погодных условий Афганистан жетпей калган. Алай менен ойногон. Алай менен ойногонбуз. Ошон үчүн официальный түрдө, официальный бир оюнду жакын арада ойнойт деп ишенем. Ошон үчүн Оштун менеджменти жакшы иштеш керек. Без музыки, да, едем? Да, без музыки едем. Айыштарым деп коем, Айшата деп коем, гаишниктердичи. Гаишниктер токтотот го, мен аябай наоборот сүйүнөм да. Блин деп чыгып общение мындай таанышат да көбүчө. Мындай мага мындай наоборот респект да, мындай аябай көп сыйым бар аларгачы, мындай эми жумуштары деле татаал да. Кочкор Атада ойноп жүргөндө жанагындай катуу айдап кеткенде токтотот го. Токтоткондо о, Азамат кандай тияк ошон деп унутуп калат жүрөгүм. Башталар өтө берет, биз сүйлөшүп, короче. Ошол мындай кандай айтсам, аябай позитивке жакынмын да негизи. Азыр гаи токтотсун, наоборот сүйүнүп чыгам да. Больше позитива да, чем негатива. Бирок правила я не нарушаю. Биринчи машиналар эмне болду эле Азамбек? Биринчи машина как раз Дордойго келгенде, 2008-жылы келгенде мен Юракадемияга тапшыргам. Юракадемияда окуп жүргөндө эртең менен туруп алып, маршрутка менен барат элем. Окууга маршрутка менен барып, аябай тыгын болуп, короче, батпай, мындай. Эртең менен ушундай болчу го. Анан айттым, мен блин машина алышым керек экен, а то мен физически не успеваю деп, анткени окууга барам, окуудан келип, анан кайра тамактанып, кайра анан Дордойдун тренировкасына барам, ошентип мен транспортка эле там бир 2-3 саат кетип калып эле да. Байкем экөөбүз келишип, там
Гольф 3 алганбыз чогуу. Номери эсимде бар, 0055 болчу. Вратарь выручил, да? Время! Пенальти, время уже. Блин! Молодец! Все, в итоге кто выиграл? Где вратарь? Bir, iki, üç. Питаниялар эң негизгиси ошол питания силердин биринчи айтайын. Өзү любой футболчуга, спортсменге эң негизгиси бул завтрак да. Мен деле молочканы жакшы көрөм. Рисовый, овсяный көп жейм, манный жейм. Эртең менен молочка. Обедте обязательно спагетти жейм, обязательно банан жейм. Күнүнө биз 2000 калорий сжигать этебиз. 2000 калорий это аябай көп да. Бирок энергияң көп кетет. Ошон үчүн биз кеңирээк кылган, ошон үчүн жанагындай витаминизация, протеин, БЦА ошолордун баарын ичебиз. Аны силер кийин түшүнөсүңөр. Статика дегендерди билесиңерби? Статистика. Кандай статика? Эмне деген ал? Жок, статика деген баардыгыңар турсаңар мынтип. Жан башыңар көтөрүлө. Эми сразу ошол жерде мондай кылабыз. Ушинтесиңерби? Мондай кыласыңарбы? Эми сол колуңар менен учуна тие аласыңарбы? За мной повторять будешь, Джокович кандай кылды? Мындай кылды. Солуң көтөр, моңго жетесиң и вот так делаешь. Колени ровно. Не болду? Колени ровно. О, только надо 5 секунд подержать. О, колено сгибается, видишь? Левую руку подними. Корпус выпрями. Колено. О, голову подними. Держишь? 5 секунд. Вот смотри. Кара мына түз турасыңар. Эч качан мына түз карап карма. Биринчи сгибаешь и выпрямляешь. Ким кыла алат? 1000 сом берем. Кара, давай повторяюсь. Мындай. Ким жасасаңар 1000 сом берем. 1000 сом даю. Последний вот. Значит, ничего не сгибается, руки не сгибаются. Понял, да? Левая вот так должна быть. Поэтому равновесие керек, видишь? Ничего страшного, ладно, молодец. За попытку, молодец. 15 жашында максат койчумун. Чет мамлекетте ойнойм, Лига чемпионов ойнойм. Чын айтканда ошондо уже все окуйм, таштайм дегенден потом все равно футбол утуп кетти да, анткени 15 жашымда уже профессионалдык болуп калдым да, чоң болгондо. Тренер Владимир Анатольевич келип туруп, сен футбол таштаба, сенен жакшы футболчу чыгат, мен ук деген да. Мен ошондой максат койчумун. Ошон үчүн азыр кеңешим мына балдарга, баардыгыңарга жакшы окуп, өзүңөргө максат койгула да. Жөн эле чуркап жүрө бербегиле, мынтип алып мындай максат койсоңор керек. Каждый день силер улучшать этишиңер керек да. Ошон үчүн кийинкисине келгенде баардыгыңар мынтип алып тургула. Азамат байке келип атат дегенде мынтип тургу көрөйүн ошо картинаны. Сөткө чөз, давай, сөткө чөз. Я первый. Растяжканы сол мүмкүн? Да, давай. Мындай телефондорум жок эле силердин возрастыңарда. Нормально. Хотя 500 сом бар. Негизи бизде футболго акча бөлүнөт да, негизичи. Могу ошо частный эмес, ошо бюджетный командалар болот го, жанагы Кара Балта, ошол эле Алай. Негизи акча бөлүнөт экен да, карасаңар, могу Кара Балтага 50 миллиондон ашык бөлүнөт экен жылыначы. Бирок чын айтканда ошол акчалар командага жетип атабы деген чоң бир суроо бар да. Убагында билесизби, скандал болуп кетпеди беле? Ошто кандай скандал болду. Жетекчини алышты, командада балдарга акча төлөнбөй калды, айлык майнасы жок болуп калды. Демек, бул бизде прецедент бар экен да, то что демек коррупция деген нерсе биздин футболду тереңдешип кеткен да. Ошол, мен сенин сурооңду түшүндүм. Биринчи көрбөгөн нерсени айта албайм. Бирок акча жетет, акча жетиштүү, баардыгына эле жетип атат. Просто мындай болуп атпайбы? Жетекчилердин баардыгы ошол Кара Балта болобу, там башка командалар алсакчы, алар кандай айтсам, ошону түшүнүш керек болуп атат да. Жеткен акча бул мүмкүнчүлүк, чтобы развиваться. То есть от зарплаты до зарплаты там жеткизип коюш. Демек ал фундамент адамдары куруп кеткен сенин колуңда. Просто ал акчаны жеткизиш. Жеткизесиң. Сен кандай польза алдың адан? Что ты заработал? Кимди саттың, кайсы кылдың, билет канча саттың? То есть есть расход бар, туурабы? Есть прибыль бар, туурабы? Расходуңа сага өкмөт берип атат. Прибылиң канак прибылиң. То есть бул деген көбү түшүнүш керек.
это возможность, opportunity деп коет, возможность. Туурабы? Бизде жылдан жылга ошондой болуп атпайбы? Бюджет белинген акча эптеп жеткизет, бирок жыйынтык жок. Жыйынтык деген бул биринчи орун эле эмес. Жыйынтык деген бул прибыльга чыгыш, прибыльга хоть кичине болсо деле, потому что кичине прибыль за счет этой возможности сен что-то заработал, спонсорду таптың, билетти саттың, там еще бир нерсе кылып туруп кичине көтөрдүңбү, кийинки бюджетке кошулат да ошол акча, туурабы? Ошондо ты уже можешь себе купить там другое что-нибудь, игрока позволить, там спонсора позволить, там маршрутку купить, то есть новые мячи купить. Негизи Азаматбек айткан эң чоң көйгөй ошо биздин жергиликтүү чемпионатка чын айтканда ошо көп киши келбейт да. Азыр көрсөтөбүз, могу трибунада карасаңыздар башып кетсе бир 30 киши бар го дейм. Лекин ошо ушундай абал биздин чемпионаттынчы. Хотя болсо алга биздин ушу улуттук курма команданын легендалары, жылдыздары, эң мыкты бомбардир ойноп жүрөт Мирлан Мурзаев. Эң жаркын жылдыз Байматов. Бирок кишилер келбейт да. Бул нерсе менен бирдей кылыш керек негизи. Биздин ошо футболдогу селекционерлер, футболдогу ошо биздин жетекчилер, менеджерлер бирдеке кылып кишилерди акырын алып келиш керек. Кыргыз футболун көрүш керек элдер. Кыргыз футболу деп эле биз жанагы улуттук курама команда ойногондо эле келебиз да. Чоң команда ойногондо. Мына ошондой эле футбол, ошондой эле сапаттагы футбол. Киши жок тилекке каршы. Пас, и здесь уже, конечно, защитники Эльбирса тоже не отстают от своих старших, можно сказать, соперников на эту встречу. Чакубалиев и Байматов, а зато у Эльбирса позади играют Даниэль Разулов и Атай Шенкулов, которые тоже уже поднабрались опыта. Пока без моментов, хотя в начале тайма мы видели, что отличный момент создали футболисты Эльбирса. Азам Байматов негизи борбордук коргоочу. Азыркы оюнда 1-0 турат алга. Байматов кетти алдыгачы. Негедир ошо борбордук чабуулчунун ордуна барып 2-3 мүнөт жүрдү го дейм. Кайра келди. Негизи көбү Байматовду чабуулчу деп ойлойт да. Бирок бир учурда ошо жарым коргондо ойноп кетти. Голдорду көп киргизди. Ошондуктан алып калган го дейм. Анан имиджден Роналду деп имидж 7-чи номер деген элдин баары ойлойт да ошо. Чабуулчу экен деп. Жок. Коргондо эле борбордук оюнчу. Да, Мурзаев все-таки. Мурзаев все-таки делает. Бул сезон башында Мурзаев ошо дордо ойнойт деген. Алга келди. Биринчи тайм өзүн көргөздү. Доги 1-1. Мирлан Мурзаев легенда кыргызского футбола. Негизи бетте счету кызыктуу болот да. 41-7 мүнөт калды. Мен ойлойм азыр алга жакыныраак да голгочу. Жакыныраак. Соккулар көбүрөөк. Слушай, акыркы секундалар, минутлар алга чабылда сол канат менен. Бүттү го дейм негизи оюнчу. Лекке каршы. Всё. 1-1. Биринчи тур 2024-жылкы сезон. Лекке каршы Байматов киргизген жок. Алга уткан жок. Футбол башталды, футбол майдан башталды. Кеттик. Азаматбек эсигерде кыскача болсо, сиздин ошол улуттук курама командадагы эң мындай пигиңиз Александр Кристинин убагында болду да. Андан кийин башында сиз капитан катары болуп, лидер катары болдуңуз, бирок ошо Кристинин акыркы жылдарында бир нерсе байкалып калды да бизгечи. Ошо Кристини менен сиздин мындай мамилеңиз кичине мындай суусап кеткендей, мындай кичине начарлап кеткендей сыяктуу бир ой калды да. Анан кийин ошол жанагы сиз 21-жылы обращение кылдыңыз, ошо Кристин жөнүндө федерация жөнүндө айттыңыз, анан Кристин дагы ал сөзүн айтты. Анан акыртуу мен ошол былтыр Сергеевич уже карьерасын бүтүргөндөн кийин, сборду бүтүргөндөн кийин интервью атканда сурадым, ошо Байматов менен азыр мамилеңиз кандай десем, мамиле жакшы, биз деген баары бүткөндөн кийин ал мага чалды, биз сүйлөштүк,
эмне жөнүндө сөзчүк айтпай эле коеюн, бирок Азым Амилович жакшы деди. Жакшы сүйлөшүп турабыз. 2019 мен Дордойго келгем. Ошондо 1 жыл Сергеевич менен иштегем. Клубный жашоодо иштегем. Менин оюмча биз бири-бирибизден алыстап калган себеби ошодон деп ойлойм да. Потому что менин убактым мындай тяжелый ноша болуп калды эле да, жаракаттан кийин. Ошодон кийин мен кетип калгам. Малайзияга кетип калгам ошол пандемия малдарында. Ал жакта бирок Кудайга шүгүр өзүм формама келип, жакшы жигиттер көрсөттүм да. Андан кийин уже биз ошол 2019-дан кийин мен уже сборныйда жанагындай ал уже башка оюнчуларды чакырып, анан ордума башка оюнчулар чакыргандай мен деле уже көңүл бурбай эле, анан уже чакырса чакырат, чакырбаса чакырбайт дегендей эле болуп калган да. Бирок 2-3 жыл өткөндөн кийин кайрадан сагынат экенсиң да. Кыргыз спортто ТВде айткам, кайра келгенге даярмын депчи. Ооба. Кайра келип туруп ошол март айында мен списокто бар элем, бирок ошол оюндан кийин уже кетип калган да, ошо кафага калганда мен чакырат эле да. Мен убагында ошо КТРК спортто иштеп жүргөндө Жоламан Шаршынбеков жанагы туу боюнча, туу алмашкан боюнча бир комментарий берген да. Ошо мен деген ошо спортчу катары бул тууну тааныбайм, мен деген ошо эски туу менен чыга берем депчи ошо белдештерде. Аны колдоп койгом. Мага да басым болду да, эл жакта басым болду. Бирок сиз дагы ошол убакта дагы сиз дагы ошол оюңузду жазып кеттиңиз да. Мен дагы менин өзүмдүн туум бар, менде татуировка бар, ошол туу менин жүрөгүмдө, колумда депчи. Анан кийин убакыт өткөн сайын мен деле азыр мындай абалдамын да. Сүйлөдүк, чыркырадык, айттык, бирок жыйынтыгы жаңы тууну кабыл алып калышты. Анан отуруп калдык да, эми биздин үнүбүз эч кимге жетпейт экен, эми. Бирок макул деп эле кабыл алып калдык. Сиз ушул ситуацияны кийин анализдеп кандай кабыл алдыңыз? Россия айткан сөзүнү полностью колдогом. Биринчиденчи мындай да. Мен каршы эмес элем. Жана Россия айткандай общественный конкурс кылып, кандай биздин мыкты художниктер бар, өзүнчө эле мындай позитивдүү жагынан мындай жакшы резонанс болсун депчи мындай. Эми все равно жүрөктө эски тууңдуң бар да. Биринчи мектептеги сүйүңдөй да. Ошол жанагындай орусча айтып жүрүшөт, подсолнух болобу, анан нурлар болобу, кандай болбосо деле мен тарыхым, мен футболчу. Тарыхта көп нерсе бар да. Азия чемпионаты, Азия эмеспи, азиатский игры Кореядагы голум бар да, ошол Иранга гол киргизип, бирөө тууну ыргытат, тууну өбүп, баягы ошол ал сезимдер эч качан башка болбойт да. Мындай да, айтып атпайм, ошол психологияны биз өзүбүз азыр мына ошол Элбирстин балдарына аябай жакшы балдар өсүп келип атат. Кудайга шүгүр келип атат. Мурда бизде центральный защитниктер вообще жок эле, азыр өсүп атышат. Узу бойлуулар. Анан ошолорду биз даярдашыбыз керек да. Психология жагынан кээ бирде даярдаш керек. Ошон үчүн Элбирс командасына баарында мен психолог болуш керек деп ойлойм. Чтобы их обезопасить. Ошол соц тармактардан, жаман ойлордон сүйүнүп өрүкүтүш керек. Ошондой пример сыяктуу да, ошол азыркы мына мен пример сыяктуу Кыргызстанда болуп атса, там Буфонду айтып атасыңар. То есть аларды сүйүүгө жакындатыш керек. Ошондо булар карьерасы бүтөр менен, бирок булар болсо уже федерацияда же тренер сыяктуу футболду алыш керек да. Ошол максат, биздин максат. Баары бири бирине байланыштуу деп ойлойм да. Эми баланы футболду сүй деп берсең, анан кийин бир 25-ке чыкканда башталат да, мында потребность деп коет го. Дордой болсо, чоң команда болсо, эми айлык майнасы жакшыраак да. Башка командаларда чын айтканда эми өтө төмөн эле да. Өзүнө мындай эркин футболистин сезе албайт да. Биздин Кыргыздарда футболист десе эле мындай бай адамды элестетебиз да, көбүчү. Биздин футболчулар көбү андай эмес да, чын айткандачы, башка жумуш бар да, футболдон тышкары башка жумуш бар. Мен эсимде убагында жана Илья Залимов бар эле го, алайда. Аны контейнер болчу да, өзү ойноп жүрөт, капитан алай, сборной жүрөт, бирок контейнерде да иштеп коет да. Демек ошол нерсе бар болчу да. Анан кийин Маликим жолуп баштады, анан ошол нерсени да жоюш керек деп ойлойм да. Эми бул жерде аябай спорный маселе да, анткени мен Бахрейнде ойногондо деле балдар көп жумушу бар эле. Футбол алар үчүн хобби болчу да. Демек алар профессионалдуу футболист? Бирок жумуштар болчу, дополнительный заработок, эркелерде бизнес сыяктуу. Эми бул жерде мындай да, менде деле ошондой практика болгон да, менде деле бутигим бар эле. Анан бирок эки коёнун артынан түшүп калбайт экенсиң да. Анткени бул жерде айтып атпаймынбы, сүйүү утуп кетет да, сүйүү футболго. Анткени сен эми, конечно, баардык эле там байып кетпейт, баардык эле там курама команданын оюнчусу болуп кетпейт. Бирок айтып атпаймынбы, ошон үчүн средний зарплата Кыргызстанда канча мисалы? Канча бир 15-20 миң болсо керек. Жок, 20 миң. Футболисттер андан көп алышат да. Негизи. Бул ошол эле карап атат да.
Кара Балтада $500 алгандар бар, $300 алгандар бар. Кара Балтада алышабы? Бар ошондойлор. Анткени Кыргызстандын именно КПЛде этот планкалары көтөрүлгөн бардын. Бонустары деле жакшы да. Единственный вопрос это вопрос жилья, вопрос транспорта, вопрос обеспечения. Ошону ошол сознание менен өзү келиш керек. Азыркы учурда бар квартира албагандар, машина жеткен ғой, көбүнчө вопрос жилья да. Бишкектен квартира алыш керек, же үй куруш керек деген ошол маселеде анткени Кыргызстанда ойноп бардыгы ошол мүмкүнчүлүккө жете албайт. Бирок возможность бар, айтып атпаймынбы? Азанбекке чоң рахмат. Ушул бир нече күн биз менен болдуңуз, убактыңызды бөлдүңүз. Азыркы учурда эми убакыт өтө маанилүү экен, бирок ошол убакытты бизге бөлгөн үчүн чоң рахмат. Биз үчүн бул чоң сыймык, мен үчүн жеке чоң сыймык. Анткени мен айткам бул жөнүндө. Футболду негизинен сиз менен тааныгам. Мен эки киши менен тааныгам да. Бул Роналдиньо менен Азамат Байматов. Кыргыз футбол Байматов менен, мировой футбол Роналдиньо менен. Сондуктан мен үчүн чоң сыймык. Мен ойлойм, ушул чагылыш менен биз жаш балдарга дагы бир мотивация берип, Кыргызстандын футболун, спорттун өнүгүшүнө бир кичине болсо дагы бир салымыбызды кошуп, анан кийин балким сиз тарыхта каласыз, бул сөзсүз түрдө. Ошол тарыхты жазган бир жаш балдар көрүп, мотивация алып туруп, сиздин аркаңыздан барышат. Рахмат чоң сизге.